İnternet çelesindeki saytlardan alıngan akırkı malumatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Bugün men anı Nurdoolu Taştanbekulu айтып берем, саламатсыздарбы. Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Абылгазиев бажасы Рысалиев менен кошо камалабы. Büyür kızıtkan sorularga cevap beriw zarıl hükümettün aparat başçısı Samat Kılcıyev, Muhammed Kalay Abılgaziyevke karşı görsötmö berip, radio jıştık boyunca korrupciyanın betin aştıvı. Bul boyunca resmi tergöö organdarı malumatı çıgarbay jatkanında kanday sırlar bar. Ortodogu milyondogon dollarlardı çapçıgan eldin rızkısı kumga singen suuda ele jok bolovu. Aytmakçı, bereki kılmış işine aytuluu baja İmankadır Rısalıyevta aralaşkanbı. Natijada Abılgaziyev bacası Rısalıyev ekö kamalavı. Je barmak bastı göz kıstı bolup, jabuluu ayak jabuluu boydon kalavı. Buga çeyin radio jıştık korrupciyasının alkagında çabaktarı kamalıp kelse emne üçün kitter kalkalanıp kalışı gerek. Bizde mızamdu ölköbü je jungili tokoyuu dep jazat Arıba Çekitkeyici saytı. Balbak Tülebayev den soluğu korkunuşta ekenin aytıp eldi günölödü. Meriyanın aparat başçısı Balbak Tülebayev Bişkek'te sanitardık talaptar atkarılbasa şar kayra jaulat degen sözünü sın aytıp çıkkandarga cevap berdi. Bul tuuraluu al sos tarmaktagı barakçasına jarıyaladı. Kalayık, meni sökkönder, uruşkandar, kargagandar da boldu. Şardı sanitardık normanı saktabasaŋar jabılışı mümkün desem, bireyler reytingiñiz tüştü deyt. Maga reyting PR'dın gereği jok. Bizge eldin amandığı, uluttun den soluğu gerek. İşenbegen jarandarga aytarım, bizde şardıktarda emne günü, sizler sanitardık normanı saktabay atıp, bizdin den soluğuğuzga, ömürübüzgö korkunuç alıp kelip atasızdar. Bul tumo tez arada jayılıp kötörüp çaap atat. Birok bilinbey ooruğan adamdar virustu jayıp alganın bilbey kalıp atat. Oşonduktan maska kiygile aralıktı saktagıla dep kakşap jatabız. Köp biznesçilerin normanı saktap jatat. Alarda emne günü. Коомдук кызыкчылыкты колдобойлубу, ооруну үйгө ташыбай, кайдыгерликти токтотпойлубу, сөзсүз эле жакындарыбыз ооруш керекпи деп жазган Балбак Түлебаев. Биримдиктен аттанган Азамат Арапбаев бийликтин саан уюна айландыбы. Алгач ак жолдун, андан соң ата журттан депутат болуп, кийин КСДПга өтө качкан Азамат Арапбаев деген эр куул бар. Улан бир эрге тийген сымал кайсы партия таасирдүү болсо, ошол жагына өтүп кетет. İş жүзүндө депутат болуп эмнени кыйратканы белгисиз. Тек гана бизнестерин калкалоо мандатты жеке кызыкчылыгына пайдалануу амалы менен жүргөндөй элес калтырат. Бул саан Биримдик партиясынан парламенттик шайлоого аттанууну көздөп, азырынча Ош шаардык кеңешине даярданып, акчанын күчү менен опур-топурду өткөзүп кетүүгө салым кошкону жаткандай. Бул жагынан эрдигин көрсөтсө, анан жогорку кеңешке аттанат экен. Эч ким каршы эмес дечи, бирок принцип, мораль деген баалуулуктар болуш керек да, туурабы. Ток этери Азамат Арапбаев бийликтин саан уюна айлангандай эле образ жаратууда деп жазат Арыба Чекиткейчи сайты. Путин мигранттарга берген жеңилдиктерди узартты, эми каттоосуз жүргөн мигранттар текшерилбейт. Орусиянын президенти Владимир Путин чет өлкөлүк жарандарга 15 сентябрга чейин мөөнөттү узартылбаган документтер менен жүрүүгө уруксат берди. Бул тууралуу орусиялык басылмалар жазышты. Маалыматта айтылгандай, коронавирус пандемиясына байланыштуу миграциялык жеңилдиктер 15 марттан 15 июнга чейин берилген болчу. Эми бул мөөнөт дагы 3 айга узартылды. Мунун негизинде Орусиянын аймагында мигранттарга миграциялык документтеринин мөөнөтүн узартуу талап кылынбайт. Мөөнөтү узартылбаган документ менен жүргөн мигранттарга административдик чара колдонулбайт. Буга патент, виза, миграциялык каттоо жана ишке уруксат берчү документтер кирет деп жазат Фабула Чекиткейчи сайты. TikTok бийлеп элдин көңүлүн ачам деп каттуу талкууга калган бийчи Аким. Карантин учурунда коомдун көңүл чордонунан орун алган аким сөгүш алууда. Анткени чет өлкөдөгү интернет аркылуу бири-бирин колдоп жакшы маанай тартуулаган видеолор сыяктуу аким үйдө карантинде жаткан элге жылуу маанай тартуулагысы келген. Тилекке каршы коом акимдин жагымдуу маанай тартуулаган музыка коштоосундагы бийге эмес, карантин учурунда коомчулукту топтоп маскасы жок бийлегенин айтып чыгышкан деп жазат Компромисс Чекиткейчи сайты.
Азыр учурда да көрсөтүүбүздө уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Коронавирус менен күрөшүүгө бөлүнгөн акча боюнча кылмыш иши козголду. Жалал Абад облусуна караштуу Сузак районунда коронавирус менен күрөшүүгө бөлүнгөн акчаны башка жакка жумшаган жооптуу кызматкерлерге кылмыш иши козголду. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык мамлекеттик эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборуна COVID-19 инфекциясы менен күрөшүүгө 300 миң сом бөлүнгөн. Оорукананын башкы дарыгери менен башкы бухгалтери бөлүнгөн каражатты дарыгерлерге кошумча айлык катары бөлүп беришкен. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн резерв фондусунан акча каражаттарын колдонуу тууралуу жарлыгына ылайык бюджеттик мекемелердин кызматкерлерине айлык маянасын көтөрүүгө тыюу салынган. Аталган факты Жалал Абад Ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматы тарабынан кылмыш жазы кодексинин 320-беренеси кызмат абалынан кыянат пайдалануу менен катталып, сотко чейинки тергөө амалдары жүрүүдө деп жазат факт чекит КЖ сайты. Жыйынга футболка кийгендерди киргизбей өздөрү кийип олтурган депутаттар. 15 июнда Жогорку Кеңештин социалдык маселелер, билим берүү жана илим, маданият жана саламаттык сактоо боюнча комитетинин жыйыны өттү. Анда депутат Айсулуу Мамашева жана Дастан Бекешев футболкачан олтурушат. Былтыркы жылдын башында депутат Алмазбек Токторов баштапкы кесиптик билим берүү агенттигинин өкүлү Талантбек Тынысовту Жогорку Кеңешке футболка кийип келиптирсиз деп сынга алган. Вице-спикер Мирлан Бакиров бул сындан бул жер базарбы деп Тынысовту жыйындан чыгарып салган. Бул коомчулукта каттуу талкууланып депутаттар сынга алынган. Аталган комитеттин төрайымынын орун басары Алмазбек Токторов бул жолу жыйында депутаттарга унчуккан жок деп жазат Суперчекит КЖ порталы. Швейцария бийлиги поезде жалпы наркы 152 000 фунт стерлингке барабар 3 кг алтыны бар куржунду унутуп кеткен адамды издеп жатат деп маалымдады Daily Mail басылмасы. Балуу металл салынган куржунду поезддин жүргүнчүлөрүнүн бири 2019 жылдын октябрында темир жолдун Санкт-Галлен жана Люцерн станцияларынын аралыгында унутуп кеткен. Унутчак жүргүнчү жоготкон алтынын алуу үчүн 5 жыл убакыт бар деп эскертет бийлик деп жазат Компромисс Чекит КЖ сайты. Кубатбек Боронов: «Сүйүнгөн жокмун, эртең парламент талапкерлигимди бекитип берсе сүйүнөм». Бүгүн 16 июнда Жогорку Кеңештин көпчүлүк коалициянын жыйынында депутат Аида Касымалиева премьер-министрликке талапкер Кубатбек Боронов залга маанайы сөз киргенин айтты. Залга кирип жатканда маанайыңыз сөз кирдиңиз, кандай сезимдер болуп жатат, сүйүнгөн жоксузбу? Бул эми өлкөдөгү эң чоң кызматтардын бири. Залга абдан эле ойлонуп кирдиңиз го деп депутат талапкерге кайрылды. Боронов: «Мен бул тууралуу кечээ кечинде уктум, сүйүнгөнгө убакыт болгон жок. Бир нерсени сезип турам. Алдыбызда чоң жоопкерчилик турат, ошонун үстүндө иштеш керек. Сүйүнө элекмин, эртең талапкерлигимди бекитсеңиздер сүйүнөм» деп жылмайды. Ал эми шайлоону өткөрүүгө байланыштуу кандай иштер жүрүп жатканы тууралуу азырынча мурдагы прогноз менен кетип баратабыз. Шайлоонун кандай өтүшү ички кырдаалга байланыштуу карап көрүлөт, — деди ал деп жазат Компромисс Чекит КЖ сайты. Кубатайчич, сиз мына залга кирип атканда маанайыңыз сөз кирди да. Негизи кандай сезим болот атат сизде? Сүйүнгөн жоксузбу же сүйүндүңүзбү? Бул эми өлкөдөгү эң чоң кызматтардын бири, премьер-министр. Рахмат, урматтуу Айда Камчыбековна. Мен эми чынын айтайын, мен кечинде уктум. Анан убакыт болгон жок сүйүнгөнгө, чынын айтайын. Абдан эле ойлонуп кирдиңиз да. Ооба, бир нерсени сезип турам, өтө чоң жоопкерчиликтүү нерсе турат алдыбыздагы. Чоң-чоң маселелер турат бүгүнкү күндө. Кийинкиге калтырбай чечүүгө тиешелүү маселелер, ошолордун үстүнөн иштешибиз керек. Жоопкерчилик сезими бар. Сүйүнө элекмин, эми эртең бекитсеңиздер анан сүйүнөт болушубуз керек. Рахмат. 600 долларлык кепка кийген Азиз Суракматов. Бул тууралуу социалдык тармактагылар жазышууда. Бүгүн мэр Азиз Суракматов сейил бактардын жанындагы жолдордун салынышын текшерүүгө чыккан. Бирок анын жол текшерүүсү эмес, башына кийген кепкасы дүйнөлүк Gucci брендиндеги баасы 600 доллар турат деп жазышууда. Чыныгы баасын билүү үчүн аталган брендтердин сайтына баш бакканыбызда баалары ар түрдүү болуп чыкты деп жазат Коом Пресс сайты.
Alemi 7-nji kanaldın kabarçısı tarafından dayardalgan айыл өкмөттө маяна 100 миңге чыкканда аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз. Сельского совета, ребята. Ну, он так что-то. Спасибо. Короче, мы айлот так. Меня айлот? 113 гүн соң мы айлот. Бир айлот. Мне без разницы. Мы айлот. Только скажи, что там не поймали. Макен, уже. Тихо, тихо. Все, давай. Все. Спасибо. У нас алтын. Алгайт телефон. 61 гүн соң айлот алот. Ким алот? Аз бухгалтерді шықырайын ал. Шын дейтесін, ашық жоқ. Оу, 86 гүн соң айлот алот. Ошол деп айтса. Alamüdün rayonunun Taştöwe айыл өкмөтүндөгү кызматкерлер негизги айлыктан тышкары да кошумча акы алат деген маалымат желдей тараган. Жарандык активисттин белгилешинче айрым кызматкерлердин айлыгы документтерде 100 миң сомдон ашык алары көрсөтүлгөн. 113 миң сомго чейин ошол айыл өкмөттөрдүн айыл өкмөттө иштеген кызматкерлер алышат экен. 87 миң сом болуп атат. 61 миң сом алып атат. А айыл өкмөт өзү 10 миң сомдон 30 миң сомго чейин эле алат экен. Өзү эмес, башкаларга ошонтип которуп коюп атат. Себеби акырында өзүнүн колу турат. Таштөбө айылына барганыбызда айыл өкмөтү баш болуп тийиштүү кызматкерлери иш бөлмөлөрүндө жок болуп чыкты. Биз азыр Аламүдүн райондагы Таштөбө айыл өкмөтүндө турабыз. Бул жерде азыр бир дагы кызматкерди иш орнунан көрө алган жокпуз. Бул жерде да жок. Бул жерде да эч ким жок. Баардыгы иш орнунда жок. Бул жерде да жок. Айыл өкмөтү Бейшен Алиев, Бакыт, Курманбекович, Алдар иш орнунда жок. Таштөбө айыл өкмөтүндөгү кызматкерлердин бири коомчулукта айтылгандай, кызматкерлер анчалык көп айлык албай тургандыгын билдирүүдө. Бирок бирөө да документтерди көрсөтүп, айлык акы башка сумма экенин далилдей албады. Сөйнө кылат, ар кимдин карточкасына түшүп, кимдин канча зарплата алганын биз бирөөбүзгө айтмакпыз. Мен мынча алдым, тимче алдым. Мен өзүмдүкү жөнүндө эле айтып бере алам, а башкаларга. Өзүңүз канча аласыз? Өзүмдүкү мына главный специалист по инвестициям бир официальный должностьтун конкурстан өтүп отурган и исполняющий обязанности ответ секретарь 0,5 ставка. Ар кандай болот. Таштөбө айыл өкмөт башчысына жергиликтүү айыл тургундары жана ага канаатташ жайгашкан Заречный айылынын тургундарынын ичи чыкпай келет. Алардын айтымында айыл өкмөтүндө суу маселеси жана жол көйгөйү көкөйгө тийген. Суу улам улам басылат, улам улам минтет болуп суу жок. Анан ал айыл өкмөттөгү болгон окуя боюнча ошол жерде айыл өкмөттө кошо иштетип жүргөн бир адамы биздин айылдык. Бул айылды ал киши курировать этет. Как раз ЖКХ дегенди суу пууларды ошо киши кармайт. Анан суу жагынан коррупция кетсе ошо кишинин колунда. Бул деген Ажыматов Руслан. Айылга каалаган күнү суу берет, каалабаган күнү өчүрөт. Кечээ барышты элдер. Воскресенье күнү келип катышып бергиле собранияны. Мага заявление жазмайынча мен келе албайм деди. Анан заявление чогулуп өткөрдүк. Айыл өкмөткө барып. Демалыш күнү суу боюнча чечип берилди. Азыр бир насос тоңдогонго 33 миңге эсеп 30 азыр айт 33 миң сомго деп эсептеди. Ошону чогулуп атабыз. Ай 150 сомдон официально любой келип текшерсин. 150 миңден акча чогулуп сомду откан атабыз. Канализация жасап берген. Канализация бүттү. Муну водопроводный иштен агат. Эмне кылабыз билбейбиз. Кантип оңдотобуз? Жолубуз бир новостройка бар мыяк? Гүлтеген новостройка бар. Бир эле жол. Аны оңдотушпайт. Бизди карап жок дегенде келип жардам беришип койсо болот эле анчамча жолго оңдошуп сууну суу жок мына эки жума болду суу жок. Свет күнүнө көчөт. Президенттин дачасынын жанында жашайбыз, свет күнүнө көчөт. Суу мына кыйналып эле жүрөбүз. Качан оңолобуз билбейбиз.
Учурда Таш Төбө айыл өкмөтүнө айтылган дооматтар боюнча Чүй облустук прокуратурасы тарабынан тергөө амалдары жүргүзүлүп жатканы маалым болду. Ал боюнча бүгүнкү күндө Чүй облустук прокуратура тарабынан текшерүү жүргүзүлүп атат. Бирок чечим бүгүнкү күндө чыга элек, ошо 2 күндө чечим кабыл алынат да, текшерүү иштери жүргүзүлүүдө. Таш Төбө айылынын башчысы ага карата айтылган сындар тууралуу жооп берем деген боюнча телефонун албай суроолорубузду жоопсуз калтырды. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Чүй облусу. Негизи айыл өкмөт, анан район, анан республика депутаттар жеп атып оңолбой жатабыз. Бизде закон иштебейт, оңолбойт. Бир айылдын кишилери алы жетпей калганбы буларга эл чогулуп айдап жиберишиңер керек мындай акмактарды. Ушулар жейт да көрүп жүрөбүз го жегиштер. Төлөсүн, которулган акчаларды элге бербей жешет да. Малатсы, ар бир айыл өкмөттү текшерсе жакшы болмок. Чектерди саткандарды да караш керек. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.